Сиз Чубак устазга окшош экенсиз дейт, устаздан сабак алдыңыз беле дейт. Аллах Таала Чубак устазды өз рахматына алган болсун, кыяматтагы сурактарын жеңил кылып, бейишинен орун берген болсун. Бейиште пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен, сахабалар менен, улук аалымдар менен, улук адамдар менен бирге болууну насип кылган болсун. Акыйкатта устаз кыргыз эл үчүн, илим жолундагылар үчүн бир Кудай Таала тарабынан жөнөтүлгөн, берилген чоң бир белеги болчу. Ооба, устаздан илим алдык элек, устаздын илиминен пайдаландык элек, ал кишинин жанында жүргөнбүз. Анан бул боюнча өзүнчө бир атайын убакыт бөлүп айтканды туура көрөт элем. Кудай Таала баарыбыздан күнөөлөрүбүздү кечирген болсун, туткан орозолорубузду.